Ассалам алейкум, мекендештер! Саламатсыздарбы, Москвада дагы жашаган урматтуу кыргызстандыктар! Сиздер менен «Жакшы иштер бар» долбоору, анын жетекчиси мен, Ислам Калдаев. Урматтуу мекендештер, артымдагы көрүп турган ушул чоң кызыл имарат менен ушул фисташковый имарат, бул Бабаевский жана Красный Октябрь шоколад заводунун имараттары. Өзүңүздөр билгендей эле, август айынан бери ушу кыргызстандык мекендештерди ушул заводдорго киргизип, жумушка орнотуп келебиз. Бул жакта айлык акы 60 000, 70 000 сом. 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз. Бир жума күндүзү, бир жума түнкүсүн иштейсиз, эртең мененки саат 7ден кечки саат 7ге чейин. Бул үчүн сиздин регистрацияңыз город Москва шаары болуш керек, анан ИНН, СНИЛС, миграционный карточкалар болуш керек. Сизге ушул шоколад завод жаккан болсо, иштейм деген болсоңуз, дагы да болсо кабыл алып жатабыз. Иншалла, кудайым буюрса, булардын келишиминин негизинде Бишкек шаарында дагы чоң офис ачып калышыбыз ыктымал. Ал үчүн дагы бизде азыр сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Урматтуу айымдар жана мырзалар, кимге шоколадный завод жаккан болсо, иштейм деген болсоңуздар, биздин «Жакшы иштер бар» долбооруна WhatsAppка жазылып, Ютубтан көрүп, биздин номерлерге телефон чалып, биз аркылуу жакшы жумуштарга орношуңуздар. Мындан дагы тышкары, сиздер билгендей, «Агрохолдинг Московский» аттуу дагы чоң тепличный завод менен дагы сүйлөшүп, аяка дагы адамдарыбыз иштеп жатат. Эми кудайым буюрса, Москва, Россиянын чоң чоң шаарындагы Русский холод дагы башка заводдор менен дагы келишимдер түзүлүп жатат. Алар менен кудай буюрса келишим түзүлүп калса, баарыңыздарды дагы жакшы жумуштарга, жеңилдик жумуштарга чакырабыз. Сиздер менен мен, Ислам Калдаев, болдум. Ар дайым жакшы, кудайым колдоп, жакшы иштерге. Бир муштумдай.